ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын атындагы мечит, буюрса, ошонун жанында мына биринчи этаждагы биринчи комнатасы. Мына Айтбай Ахматов көчөсү, эскиси Советский көчө. Мына Ленин көчөдөн келгенде, базар жактан Ленин көчөгө келгенде өйдөгө карап, кесилишинен жогору карап жүрүлөт. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Элим амансыздарбы? Мына бүгүн 24-жыл февраль айынын башталышы болуп, бүгүнкү күндө Куршап айылыбызда ушул жетим жесир муктаждарга жакшылык кыл деген ушул бир коомдук жамаат менен биргеликте элге, жетим жесирлерге, муктаж адамдарга бекер тарала турган кийим кечекпи, бекер тамак ашпы, эмне дагы үйүңүздө ашча болсо алып келип берсеңиз, ушул жерде элибизге, журтубузга муктаждар алып кетери турган дүкөн ачылды. Алхамдулилла, Алла субханаху ва таала кылган ихсаныңыздарды кабыл кылсын. Бул жерге биз ошол окулунбаган, үйдө керек эмес, баягы сизге керек эмес китептерди, продуктыларды же бир оюнчукторду болсо берсеңиздер, мүмкүн ошонун өзүнүн ээси чыгып, Алла субханаху ва таала сизди кылган ихсаныңыздан ыраазы болуп, жаннатул фирдауска киришке балким себепчи болуп калар. Мына полкалары, мына вешалкаларыбызга кийим кечек, женский, мужской, жаш балдардыкы, ошо баардыгынын чоң улусуна, жаштыгына карабастан ошол жерге алып келип илеп турган болсок, ошо сиз үйдө кийбеген же сиздин сизге батпай калган же сиз кийгиңиз келбей калган кийимдерди Алла Таала башкасына насип кылып, башка бир туугандарыбыз кийип калар ыктымал, иншалла. Бул дарегибиз Куршап Айтбай Ахматов көчөсү, Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын атындагы мечиттин ичинде ачылган ишкана, бир туугандар. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух.